өзүн сыйлаган ар бир мекеме, ошол жерде иштеген, мекемеде иштеген кызматкерлердин социалдык абалын, алардын жумушка болгон укуктарын, жалпы эле кызыкчылыктарын камсыздаган профсоюз уюмунун иштөөсүнө жакшы шарттар түзүп берет. Бүгүнкү күндө Ош мамлекеттик университетинде да бул багытта жакшы жумуштар болуп атат. Биз бүгүн Ош мамлекеттик университетинин кесиптик кошунунун айланасында кеп кылабыз. Биздин суроолорго жооп берүү үчүн Ош мамлекеттик университетинин профсоюз комитетинин төрагасы, биология илимдеринин кандидаты, доцент Саттаров Асамат Эрматович. Куш келипсиз. Мына жогоруда айтып кеткендей, ош өлкөбүздөгү эң чоң университеттердин, эң чоң жамааттардын биринде ушу профсоюз уюмун жетектеп келатасыз. Өзүңүздүн мындай оозуңуздан уксак, биздин ушу профсоюз уюму башка мекемелерден дагы кандай бир өзгөчө жактары бар? Саламатсыздарбы? Сиздердин ушундай биздин Үмүт телестудиясына чакырганыңыздарга рахмат. Жалпысынан Ош мамлекеттик университетинин профсоюз комитети бүгүнкү күндө өзүңүздөр билгендей, бул эми 85 жылдык тарыхы бар чоң университет. Башка окуу жайларга салыштырмалуу биздин кызматкерлердин саны боюнча дагы, студенттердин саны боюнча дагы биз бир аз көп, өзгөчөлүгү бар. Ошону менен эле бир эле жалпысын айтканыбызда бизде биздин Ош мамлекеттик университетинин профсоюз комитетине 3670 адам бүгүнкү күндө мүчө болуп, өзүнүн мүчөлүк акыларын төлөп келе жатат. Ошону менен эле бирге студенттерден дагы бул баягы бюджеттик студентте окуган студенттерден дагы бир аз каражаты бизге которулат. Ал эми контракттык студенттер боюнча бул бир аз азыр мындай алардын контракттык эсебинен алуу бир кыйынчылыктар бар экен. Ошондуктан алардан жөн гана мүчө катары болот. Бирок ошондой болсо да биз баягы тилектештик катары аларга дагы мындай өзүбүздүн болгон мүмкүнчүлүгүбүздү, жардамыбызды берип келе жатабыз. Анан эми өзгөчөлүгү биз өзүңүз билгендей Ош мамлекеттик университети түштүктөгү университеттердин ичинен бир чоң университет. Биздин мүчөлүк акыбыз дагы башкаларга салыштырмалуу. Бир жылына бизде ушул 16-17 миллион тегерегинде которулат. Себеби биз жыл башында аны биз жылдык неме менен бекитебиз, план менен. Анан ал жерде ар бир факультеттин ошо санына, анан кээ мындай айлык акысына жараша бир жылда канча бизге булар которот, ошонун негизинде анан аларга биз бөлүп беребиз. Бул эми негизинен айлык акыга ошол жерде иштеген бизге негизинен биз ошол жактан айлык акын алабыз. Андан башка факультеттерди өзүнө маданий массалык иш-чараларга, спорттук иш-чарага бөлүп беребиз дагы. Анан калганын ушу эс алууга, материалдык жардамдарга кандай гана бир бизге арыз менен кайрылса, биз аларга жардам берүүгө мындай бир шарттар түзүп атабыз. Эми негизинен өзүңүз билгендей биз жылда эмес, бир 3 жылга бирден ушул жамааттык келишим түзүлөт экен. Анан ошол Ошмунун ректораты менен профсоюз комитетинин ортосунда эки тараптуу жамааттык келишимде 2023 жана 2026 жылга жамааттык келишимде кол коюп, мындай негизи комиссиялардын негизинде түзүп алдык. Азыркы күндө ошол жамааттык келишимдин аткарылышы боюнча ошонун ар бир пунктунда кандай жазылган болсо, ошону негизинде иш алып барып атабыз. Мына ушул жалпы эле өлкөбүздө мамлекеттик деңгээлде кызматкерлердин сергек жашоосуна, спортко карата позициясынын бир күчөтүүгө бир өзгөчө басым жасалып атат да. Өлкө башчыбыз өзү баш болуп ушул тармакка бүгүнкү күндө катуу көңүл буруп атат. Анан байкаганыбызга караганда университетте дагы спорттук иш-чаралар байма-бай өтөт экен. Анан жалпы эле республикада өткөн бир нече мелдештерде дагы байгеле орундарды алып атат. Сиз ушул профсоюз уюму канчалык деңгээлде бүгүнкү күндө ушул тармакка көңүл буруп атат? Бул туура айтасыз, баягы Кыргыз Республикасынын президентинин баягы инсандын жана адеп, ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы деген атайын указынын негизинде биз жылда ушунун негизинде иш алып барып атабыз. Бул биринчи бизде факультеттер арасында мына жакында эми окуу жылы башталганда өткөрүлө баштайт ар бир спорттун түрү боюнча. Андан кийин бул экинчи этабы Ош облустук билим кызматкерлеринин
профсоюз комитети тарабынан бул бир эле Ош областындагы ушу билим берүү профсоюзу өткөрөт. Бул жогорку окуу жайлар арасында, андан кийин мектептеги мугалимдер арасында өткөрүлүп келе жатат. Мына 2 жылдан бери жогорку окуу жайларын өзүнчө бөлүп өткөрүп атат. Ошондо биздин спорттун 7 түрү боюнча жылда катышат. Мына акыркы 4 жылдан бери биздин Ош мамлекеттик университети жалпы командалык эсепте 1-орунду багындырып келе атат. Андан кийинки быйыл дагы ушул өткөрүлдү. Ошондой эле спартакиада 17 майда Батырал Сыдыков атындагы Кыргыз Өзбек эл аралык университетинде. Анда дагы биздин университеттин спортсмендери жакшы ийгиликтерге жетишти. Андан кийин бул ден соолук 2024 өзүңүз билген Ысык-Көлдө, көгүлтүр Ысык-Көлдө ошол жылда өткөрүлүп атат. Быйылкы жылы дагы биздин университеттин кызматкерлери ал жакта жалпы командалык жыйынтык боюнча 1-орунду алды Кыргызстан боюнча кыздар арасында. Андан ар бир спорттун түрүнөн 1, 2, 3 орунду багындырып келе атат. Себеби мен өзгөчө айта алам, бул дене тарбия факультети мурдагы азыр эми институтка кошулуп атат, Аладистик. Ошондо иштеген кызматкерлердин өтө бир жакшы бир бизге жардамы жакындан тийип атат. Эми өзүңүз билгендей булардын чыгымдары мына быйылкы жылы деле болот ушундай бир быйыл 110 спортсмен барды. Ош мамлекеттик университетинин ректору Кудайберди Гапаралиевич дагы өзү жетектеп барып, ошол жерде аларга катышып, анан алардын менен жолугушуп, аларга өткөн жылы жалпы спортсмендерге өзгөчө мындай спорттук кийимдерди тиктирип берди. Бардыгына профсоюз тарабынан да биз жөн карап турбастан аларга сөзсүз түрдө жылда 3000 сомдон 3500, 4000 сомго чейин мындай ар бир барган кызматкерге материалдык жардам катары деп берип атабыз. Өзүңүз билгендей быйыл 85 жылдыктын алкагында баягы спорттук иш-чаралар өткөрүлдү. Ошондо дагы биздин профсоюз комитети ошол жалпы келген конокторго бир түшкү тамактануусуну мындай өткөрүп берип аттык. Футбол боюнча, волейбол боюнча өткөрүлдү. Андан тышкары жекече кээде өзүнчө да мугалимдер барып калат. Аларга дагы өзүнчө мындай жардам берип атабыз. Ал эми студенттерге дагы биз сөзсүз түрдө кандай гана спорттук иш-чараларын өткөрсүн, аларга биз мындай жардам берген, аларга ушундай диплом, кандай бир сыйлыктар болсо жакындан биз жардам көрсөтүп атабыз. Негизинен алганда бул спорттук менен гана көбүрөөк биз башка университетке, башка бир мамлекеттерге ошол спорт менен көбүрөөк таанылат экенбиз. Ошондуктан бизде университет тарабынан, жетекчилик тарабынан дагы, профсоюз тарабынан дагы өтө колдоо жакшы десем мен жаңылышпайм. Абдан жакшы экен агай. Ошонун жанында моралдык психологиялык абалды мына жөнгө салууда, ушу жамааттын ынтымагын бекемдөөдө да профсоюз уюмунун кызматы чоң да. Бул багытта дагы кандайдыр бир иш-аракеттер жүрөбү? Эми чындап айтканда Ош мамлекеттик университетинде жамаат чоң болгондуктан биз баягы баардык нерсени телегейибиз тегиз деп айта албайбыз. Себеби ал жерде кээде мындай жекече кайрылуулар арыз түрүндө жамаат кайрылуу менен түшөт. Анда эми бул өтө деле оор маселелер эмес, кээде мындай анча-мынча иш-чара келишпестиктер болуп калышы мүмкүн. Анда биз негизинен жетекчилик менен биргеликте, факультеттин декандары, директорлор менен биргеликте чечип, муну алдына коюп атабыз. Эми ошондой болбош үчүн алдын ала биз семинарларды уюштуруп атабыз. Ар бир факультеттин, институттун, профбюронун төрайымдары бар. Аларга өзүнчө семинардык жолугушууларды областтык деңгээлде, университеттин деңгээлинде мындай окууларды, семинарларды өткөрүп, анан анын баягы кээ профилактикалык иштерди алып барып атабыз. Азыр эми өзүңүз көргөндөй бирөөгө мындай нааразы болуп калса эле, ушул социалдык сеттерге жазып, мындай бир немелер болуп калып атат. Анан эми ошондой деле аларды биз тезинен ошол мына Үмүт телевидениясынын жетекчилиги менен биргеликте, маалымат борборунун жетекчилиги менен биргеликте
ошол адамдарга кайрылып эмне себеп болду, эмне нараазычылык болуп атат деп мындай алардын дайым көйгөйүн угуп, анан жетекчилик алып кирип, биргеликте мындай чечип атабыз. Эми мен айтат элем баягы учурдан пайдаланып, кээде адам болгондон кийин бири бирибизге мындай нараазычылык болуп калышы мүмкүн. Жетекчиликке, өзүнүн бир деканына же кафедра башчысына же бирге иштеген кесиптешине деле ошондой ал жакка кайрылып эле мындай бир университетти бир мындай неме кылбастан мындай түз келип бизден эгерде болбосо андан башка бир этаптары менен кайрылса болот бул иштер боюнча. Бул эми баягы иштин арасында албетте мындай кырдаалдар, мындай маселелер сөзсүз түрдө болот. Анткени чоң жамаатта ошого карабастан ошол жамааттын ынтымактын өзгөчө мындай жакшы бир климаттын сакталып келатканында профсоюздун эмгеги чоң деп эсептейбиз да. Мына ушул жумушчулардын эмгек жамааттын эс алуусун камсыздоо багытында кандай жумуштар болуп атат, же болбосо ушул бир профилактория дейбизби, пансионаттар дейбизби, ошол багытта университеттин дарамети кандай? Рахмат. Бул боюнча айтсак, мына эми бизде биринчи өзүбүздөн баштайлы. Ош мамлекеттик университетинде ошмунун клиникасы бар. Анан ошол жерге бизден бетап болуп, баягы барып ооруп калып, же болбосо алдын алып профилактикалоо үчүн дарыланам деген кызматкерлердин ким болбосун канча акча төлөсө, ошонун 15%-ин профсоюздан биз жардам берип атабыз. Андан сырткары ошол клиниканын, ошмунун клиникасынын жетекчиси Эметова Жазгул Бакарбаева менен биргеликте келишим түзүп алдык. Бир жылда 10 биздин кызматкерге, 10 кызматкер ар факультеттерден же колледжден кайсы структурадан болсо дагы акысыз дарылар берип атышат. Ал эми алардын тамак ашыны биз профсоюздан которуп берип атабыз. Мындайча айтканда буга деле бар. Эми кээде ага эжекелердин баарын эле бирдей эмес. Алардан бизге мындай кээде кайрылат, мана ушундай лечение мындай дарылансам болобу, жардам бере аласыңар дейт. Ошол жагы. Анан экинчи, мурда өзүңүздөр билгендей баягы медициналык кароону башка жакта өткөрүп жүргөн да. Мына акыркы 2 жылдан бери биздин кызматкерлер бардыгы ошол жерден өткөрүлөт. Андан сырткары ошол клиникада студенттердин, жаңы кабыл алган студенттер акысыз биринчи курска келгенде бардык медициналык кароону кайрадан өткөрөт. Мына өзүңүз билгендей, мына азыр кабыл алууда деле мурдагы 086 справкасы азыр кабыл алынбайт да. Аны бизде келгенден кийин биздин ошо клиника графиктерин коет дагы ошонун негизинде өткөрүп атат. Бул бир жагы. Мына азыр ушул эс алуу күндөрүндө клиниканын өздөрүнүн мындай атайын чечимин чыгарып 10%дан акысыз кылып мындай дарылантып атат кызматкерлер, биздин кызматкерлер ошол. Анан экинчи эс алуу боюнча эми биз азыр Жалал Абад пансион эс алуу пансион неме профилакториясы менен, Мамакеев эс алуу профилакториясы менен, Кочкор Атада Керемет эс алуу профилакториясын биз ушулар менен келишим түзүп, тынымсыз мына келгенине берип атабыз. Эч кандай бир кээде мындай биз кезекке коюп атабыз. Айрымдарыны айтам, жылда эле бара бербеңиздер, эми мен кээрлер капа болуп калышы мүмкүн. Баягы мага бир жыл өтсүн, бир жылдан эми кызматкер көп да. 3,5 миң чоң. Анан ошону дагы биз кээде мындай немеге коюп атабыз. Ар бир структурага өзүнчө бөлүп коебуз. Мына факультеттен мынча адам барат Жалал Абадка деп. Кезеги келгенде деп. Бирок эми кээ факультеттерде, кээ структурада келбейт. Анан биз аны кармап тура албайбыз. Аны беребиз. Анан экинчи, өзүңүз билгендей, мына 2023 жылы ноябрь айынын аягында президенттин указы менен баягы мурдагы жолдомолор, акысыз жолдомолор келчү эле да. Кыргызстан профсоюздар федерациясы ФОТтон которулуп келген болчу эле. Анан ал токтотулду 2027-28 жылга чейин. Анан эми биз өзүбүздүн гана эсебибизден буга чейин эле болуп келген. Азыр эми өзүбүздүн эсебибизден берип атабыз жолдомолорду. Эми кандай типте? Эми мундагы биз стаж баягы өзүнүн иштөө немелерин коюп койдук. 3 жылдан өтө жагына критерийлер менен жылына карап 5, 10, 15, 20, 50%ке чейин берип атабыз.
айрым бир биздин Ош мамлекеттик университетинде өзгөчө эмгеги сиңген, биздин баягы кадырлуу университетке көп тажрыйбасы эмгеги сиңген агайларга кээде акысыз ардагерлер акысыз да бергенге болуп атат. Андан сырткары мынау университетте өзүбүздө кандай гана иш чара өткөрүлсө, биз ошолорго дагы көмөктөш катары, тилектеш катары профсоюз тарабынан ошол кандай гана иш чараларда жеңүүчүлөрүнө, ошол өзүңүз билгендей мыкты окутуучу, мыкты лектор дегендерге ысык-көл ушул эс алуулар кимиси кайсы жагына кааласа биз сертификат катары берип коюп атабыз. Бул дагы бир неме. Андан кийин юбилей. Мисалы 60ка чыккан, 70ке, 80ге чыккан биздин ага эжекелерден атайын келет. Ал университет тарабынан дагы өзү жамааттык келишимде кабыл алынган, көрсөтүлгөн немелер бар. 5000ден, 7000ден, 10.000ге чейин ошол акчаларды ал бухгалтерия тарабынан баягы атайын каражаттын эсебинен төлөнөт. Ал эми профсоюз тарабынан биз сөзсүз түрдө жолдомо берип атабыз. Ким кайсы гана факультеттен кайрылса, анын ошол юбилейлик немесине карап. Ошол жамааттык келишимде дагы бир неме, мына быйыл эми жылда эле алып барып атабыз Скөлгө эс алууга. Быйылкы жыл менен учурдан пайдаланып айтышым керек, биздин Үмүт пансионаты толук түрдө капиталдык ремонттон өттү да. Жаңы коттедждер курулду. Июнь айынын 26-сынан 30-на чейин чоң бир чет өлкөлүктөрдүн менен биргеликте окуу иштери боюнча проректор Нурлан Кубатовичтин жетекчилигинде бир окуу семинар өткөрүлдү. Андан кийин азыр тынымсыз барып атышат. Буюрса мынау 26-июльдан ошол жака окуу семинары, тренинг уюштуруп атабыз жетекчиликтерге баягы башкаруу системасы боюнча. Эми бизде анча-мынча баягы факультеттерде, колледждерде бүт жалпы структурада өзгөрүү болду да. Анан ошол жамааты бир аз окуу семинарында ошол жака уюштурдук. Андан сырткары Үмүт жана санат пансионатына, эс алуу пансионатына Чоктал айылында 150 кызматкерге 3 күндөн акысыз быйылкы жылы жөнөтүп атабыз. Буюрса ал 25-инен башталат. Өзүбүз барып ошол жерде аларды жайгаштырабыз. Бул эми эс алуу мына жайкы ушу маалда көбүрөөк Скөлгө суранышат бизде. Өткөн жылы дагы Тел Тооруга алып бардык, Дельфин санатка алып бардык, мурда жетекчиликтерди алып барып көрдүк. Бардык жагынан мындай аракет кылып атабыз эми эс алуунун. Бир эле немеси мына азыр бүт эс алуу жайлары азыр президенттик башкармалыкка өтүп, бардыгында азыр капиталдык ремонттор жүрүп атат. Чындап айтканда бул өтө мындай каралбай, көп барган кызматкерлер мындай нааразы болушат эле да, мындай эс алуу жайы жакшы эмес, мындай депчи. Ошондуктан ал жагы дагы жакшы болуп атат. Анан эми өзүңүз билгендей мына бул Ак Буранын боюнда дагы биздин Ошмун эс алуу борбору бар, Ак Бура эс алуу борбору. Ал жерде толугу менен бузулуп, башкадан жаңы типтеги азыр эс алуу курулуп бүттү. Буюрса азыр бассейн эле калды окшойт. Быйылдан кийин алга да мына клиникага кошуп кылып атат, себеби баягы реабилитационный борбор болот экен, баягы орууну дагы кийинки немелер. Бул эми ошол Мамыкеге эс алуу пансионатынын жанында. Ошондой эле шарт түзүп койсок, бардык немелер шарт менен. Менимче бул дагы биздин ошол жакшы бир кызматкерлерге өтө бир өзгөчө эс алуу жайы болот деп эсептейбиз. Абдан жакшы болуп тур агай. Мына ошол азыр айтып отурсаңыз, эс алууну семинар менен бир эле жанагындай кылып көңүл ачып келбестен, билимин жактан дагы, тажрыйба жактан дагы бөлүшкөн жакшы бир салт уланып атыптыр да. Өткөн жылы сөзүңүзгө аралашып айтып коеюн. Ошол санатта, Дельфинде, сиз билесиз баягы Назарбаев университетинин профессору Дүшөн Шаматовду атайын чакырып, ошол жерге университеттин декандарын жана кафедра башчыларын алып барып, 120 адамды алып барып, ошол жерде жайындасы. Бул бир. Ошондо семинар өткөрдүк. Андан сырткары мына бул илим изилдөө борборунан бизге сунуш келди. Ушундай биз окутушубуз керек эле семинарга деди. 5 күнгө Рахат пансионатына 60 адамды ал жака жөнөттүк өткөн жылы. Анан быйылкы жылдагы ошондой жөнөтөбүз деп атканда бир аз баягы
биздин үмүт пансионатына жөнөтөбүз, ошол мезгилде графиктери туура келбей калды. Эми бул эс алуу менен эле, эс алууду эми кечке эс алып, анан кечиндесин ушул 1-2 сааттык окууну уюштурсак болот. Бул эми жылда уланыш керек. Эс алуу менен биргеликте кичине бир өзүнүн кесибин мындай өркүндөтүү. Менимче бул мына ак бура эс алуу борбору дагы бүтүп калса, ага дагы биз кошумча неме кылып туруп ал жака дагы жөнөтөбүз. Өткөн жылы аспиранттарга мындай уюштурган биздин эжекебиз Гүлжамал Маматовна. Ушундай нерселерди биз эми студенттерден кандай гана бир неме болсо, аларды дагы мына быйылкы жылы ошо жаштар комитетинен, студенттик акыйкатчынан сунуш түштү агай биз студенттерге дагы бир эс алууга деп, анан аларга бир күнгө Кара Куйго эс алууга жөнөттүк. Эми бул эс алуу боюнча бир эле Ош мамлекеттик университетинде бизде эле болбостон областтык билим берүү дагы бизге өзүнүн жолдомолорун берип атат. Мына бир жума мурда Арслан бабка 5 кызматкерге путевка берди, 3 күнгө барып келишти. 23-үндө дагы 5 кызматкерди жөнөтүп атабыз. Ал жактан дагы бизге колдоо болуп атат да. Эми биз акчанын топтолгон акчабыздан биз 10%-ны кайра биз областка которобуз да. Областтагы өзүнүн бардык райондордон, окуу жайлардан топтолгон акчаны аны Кыргызстан билим берүү борбордук комитетине система кетет. Ушинтип бири-бирибизден пайыз менен. Эми учурда айтып коюшум керек, эми эч сизден профсоюздан чыгып кеткендер барбы, бизге кереги жок дегендер бар дейт. Эми андай бир аз эле бир 5-10 эле адамдын тегерегинде болушу мүмкүн. Алар деле кээде мындай бир немеге чыгып алат, кайрадан мындай келишет, мындай биз билбей чыгып алыппын, көрсө бизде дагы көп мүмкүнчүлүктөр бар экен деп арызын жазып көтөрүп келет. Мага ушундай мен ушунча акчам кетет экен дейт. Кээде анан ашыкчасы менен биз неме кылып берип атабыз. Анан ушул баягы семинар дегенде өткөн жылы атайын профсоюз бюросу, бул профсоюз комитети, бул өзгөчө коомдук уюм болгондуктан деп анан жалаң правкомдордун катышуусу менен бир өзүнчө бир концерттик программа өткөрүп бердик да, мугалимдер күнүнө карата. Анан ошондо эми биздин правкомдордун бир баягы кандай гана болсо сценарийлерди булар аткара алат экен да, мындай көз карандысыз болгондугуна. Муну дагы менимче анан улантып келатабыз. Бул бизге тарбиялык иштер боюнча ошол декандын орун басарлары правкомдорго берди эле. Биз правкомдор декандарга өткөрүп бердик азыр эстафета. Эми азыр декан директорлор ректоратты администрацияга өткөрүп берген. Ушинтип баягы бул дагы традициялык катары келатат. Бирок ошолордун баягы иш-чараларына, ошолордун кандайдыр бизге неме болгонуна бардык тарабынан мындай көмөктөшүп, жардам берип келатабыз. Абдан жакшы агай. Ушу жамааттын ичиндеги ынтымактуу ушундай иш-чаралар бекемдейт да. Ага эми ар бир мекемеде ушул кан айланып дегендей бир жаңы мезгил талаптарына шайкеш бир жаңы көндүмдөрдү өздөштүрүп дегендей. Сиздер ушул багытта бир өзүңүздөрдү өнүктүрүш үчүн эл аралык тажрыйбаны пайдалануу максатында башка мекемелер менен кызматташуу кандай? Өзүңүздөрдүн тажрыйбаңыздарды заманбап нукта бир байытыш үчүн кандай иш-чаралар? Рахмат. Бизде мына Кыргыз Республикасынын билим кызматкерлеринин борбордук комитет тарабынан жылда Турция мамлекетине ошол жерде Анталияда, Анкарада өткөрүлөт экен жылда баягы чоң бир конференция. Атайын ошол Турция мамлекетинин профсоюздарынын бирикмеси, билим берүү бирикмеси өткөрөт экен да. Анан ошол жерде чоң илимий мындай конференция болуп турат да. Анан өткөн жылы, андан мурунку жылы бизден доцент Бөтөнөев Жолдошбек Советбекович барып катышып келди доклады менен. Анан өткөн жылы ошол аягы 2023 жылдан 30 ноябрь 4 декабрга чейин дагы биз дагы барып, ошондо дагы биз Анталияга бардык. Мени менен Үсөн уулу Жыргал. Анан мен өзүм бардым. Ошол жерде биз жөн эле барып эле турбастан анан өзүбүздүн баягы докладдарды окудук.
Мен ошол Берке Үсөнөлү Жыргал туризм боюнча Кыргызстанда туризмди өнүктүрүүдө кандай иштер жүрүп аткандыгы боюнча. Анан мен өзүм баягы Алай Кырка тоолорундагы жалпы эле ошо бүгүнкү табигаттын баягы кырсыктарынын алдын алуу, ошолор болуп атканда кандай жетиштирүүлөр боюнча ушундай бир илимий доклад жасап келдик. Тилекке каршы баягы Кыргызстан боюнча жогорку окуу жайларынын жалпы эле Кыргызстандан 11 адам барды, ошо делегацияны мен өзүм баштап бардым. Анан барып, алардан тажрыйба алып. Анан мындай ойлоп калдым, бизде профсоюз деген бир эле дем алдырып, анан бир укугун коргоп коюу эле эмес, ошол эле билим берүүнүн илим кызматкерлери, борбордук комитети ушундай чоң бир илимий конференцияларды, илимий семинарларды өткөрсөк болот экен да, биз өзүбүз. Ар түрдүү азыркы мына бизде өтүп атпайбы, ар түрдүү юбилейлерге карата конференциялар илимий. Ошону профсоюз мына кесиптик бирлик тарабынан дагы ошону өткөрсөк деген сунушту мен быйыл биздин жетекчилик жаңыдан болду. Ошого айтайын дегем. Анан жалпы эле эми профсоюзда ошол өзгөрүү болуш керек, мындай дегенден анан өзүңүз билгендей бизде ошол Кыргызстан профсоюздар федерациясынын жетекчилиги алмашты, анын толук курам президиуму алмашты. Себеби өзүңүз билгендей баягы профсоюзга бир аз мындай ишенбеушүлүк пайда болгондугунан элдин мындай бүгүнкү күндө көп эле мындай өтө эле бир жакшы көз карашта неме кыла бербейт да. Анан эми ошону биз жандандырып, бир башкача нукка андан кийин Ош областындагы профсоюздар кеңешин дагы бүт жетекчилиги алмашты. Ушунун негизинде көпчүлүгү билгендей эми 5 жыл эмес 15-20 жылга чейин баягы иштеп калганда, мындайча айтканда 5-10 жылдан кийин бир жерде отуруп деле баягы анча-мынча бир өзүнүн дарамети деле мындай азайып калышы мүмкүн экен да. Бир эле структурада эле мындай неме болсо. Ушундай баягы иштер жалпы негизинен болуп атат. Анан жогорку окуу жайларынын баягы профсоюздар уюмдарынын Евразиялык ассоциациясынан бизге атайын сунуш түштү. Ош мамлекеттик университетине кат келди. Бизге мүчө катары кабыл алууга макул болсоңуздар сиздер менен бирге иштешебиз дейт. 26 сентябрдан 29 сентябрда Минск шаарында ушундай бир илимий семинар болот экен. Эми азыр биз эмгек өрүүдөн келгенден кийин жалпы жамааттык президиум менен профсоюздун пленум менен макулдашып анан эгерде мүчө болуп киребиз. Эми ал мүчө болгондо жөн эле мүчөлүккө кабыл албайт. Аны сөзсүз түрдө бир баягындай мүчөлүк бир акылары, шарттары, акылары болушу мүмкүн да. Ошонун менен баарын неме кылабыз. Анан эми жалпысынан биз дагы бир ушул Турциянын өзүнүн эмеси менен биргеликте мындай кылсак болот экен, мындай келишимдер түзүп, алар менен мындай карым катнаш. Бирок сөзсүз түрдө эми ал бардык нерсе келишим бул акчага, каражатка байланыштуу да. Анан эми элден чогулган акчаны башка жака мындай неме кылуу дагы менимче бул туура келбейт. Рахмат агай, жакшы аракеттер болуп атыптыр. Маектин бир соңунда сизде бир жаш жетекчи катары ушул өзүнүн карьерасын жакшы бир мындай жүргүзүп келе жаткан инсан катары жаштарга бир кеңешиңизди, насаатыңызды уккум келет да. Ошол сиз ийгилик сыры дегенде суроо берген жаштар сизде сиздин ийгилигиңиздин сыры эмнеде деп суроо берсе кандай жооп берет элеңиз? Эми чындап эле азыркы өсүп аткан жаштар анан биздин муун бир аз биз көп нерсени айтсак бир аз мындай башкача жомок катары кабыл алып калышы мүмкүн. Өзүңүз билесиз, эми баягы мен Ош мамлекеттик университетинин табияттануу жана география факультетин аяктап бүтүп анан өткөндөн кийин эми мен бир жыл менден кийин келинчегим бүтүш керек эле. Анан баягы Оштон иш тапканга эми бир аз неме болуп калды. Анан ошол мезгилде мектепке деле мындай биология мугалими, химия мугалимине орун табылбайт эле да. Анан университетте лаборанттык орундаган. Анан ошентип мен медицина факультетине морг башчы деген кызматка кирип калдым. Мен эми биология болгон үчүн ошого жакын окшойт деп анан
Ошол жерде 2 жыл иштедим. Анан иштегенден кийин эми карасам, биологиядан сабак берсе болот, биологиянын адистиги, анан химиядан берсе болот, гистологиядан. Анан ошону менен мен ал жерде медфакта ошол 99-жылдан бери азыр дагы жарым мына ишке байланыштуу азыр жарым штаттык бирликте иштеп атам. Ал жерде медицина факультетинин гистология жана патанатомия кафедрасында алгачкы ошол биринчи морг башы болдум, андан кийин окутуучулукка өттүм, ага окутуучу болдум. Бирок эми ошону менен эле жүрүп мындай неме болбостон анан илим чөйрөсүнө дагы аралашышка туура келет деп 2019-жылы Санкт-Петербург медициналык педиатрия институтунда кандидаттык диссертациямды жактадым. Бирок мен 2012-жылы мындай жакташым керек эле, тилекке каршы эмне үчүн аяка мен барып калганымдын себеби, мен өзүм биология адистигин бүткөндүктөн, ал эми кылган ишим медицина, адамдын анатомиясынан да, баягы балдардын өсүү, физикалык өсүүсү боюнча биз изилегенбиз. Ошол тоолуу, ошол сары таш, андан кийин ачы суу айылындагы ошо жалпы эле ошо бийикте болуу, өрөөндө жашаган 12 жаштан 17 жашка чейин өспүрүмдөрдү шаардагы жашаган балдар менен салыштыруу менен өткөргөнбүз. Анан ошону бул диссертациялык кеңеш Бишкекте жок, биологдор үчүн. Анан ошо барып Санкт-Петербургда бар. Азыр ал дагы совет уже жабылды. Анан ошол жерде анатомиялык шифр менен мен кандидаттыгымды жактадым. Бүгүнкү күндө медицина факультетинде ошол гистологияда сабак берип атам. Эми гистология боюнча докторлук илимий темамды дагы азыр бекитип койдум. Эми кийинки немеге дагы. Эми бул профсоюзда иштөө менен эле жүрбөстөн эми баягы илим чөйрөсү, университетте жүргөндөн кийин сөзсүз түрдө баягы экинчи бир дагы биздин илимий студенттер менен болгон карым-катнаш, коллектив менен, жамаат менен болуп туруш керек да. Анан ошол жагынан алып барып атам. Анан профсоюз мындай кайсыл адам эми боло алам дей беребиз. Мен эми көп жыл ошол тарбиялык иштер боюнча декандын орун басары болуп иштеп жүрүп, анан 2014-жылы мен шайлоого катышып көргөмүн ушул университеттин. Анда болгон эмес. Анан 20-жылы катыштык. Анда ошо 6 талапкер катталып, элдин эмеси менен биринчи тур болду, экинчи тур болду. Ошондо Абжапар Райымович менен мындайча айтканда 2 голос менен утуп анан ушу иштеп атам. Бирок эми мен мурунку ушул профсоюз иштеген Абжапар Райымович менен азыркы күнгө чейин мисалы биз мындай бир устат катары мен сыйлайм. Аны кеп кеңешин угам, кээ бир маселелерде агай менен кеңешем, ушуну кандай дейсиз профсоюзда деп. Андан мурда мына иштеп жүргөн биздин Букарбай Үмөтович маркум өтүп кетти. Ал киши менен да байланышып, алардан мындай сурап, эми жалпы бул эми университет түптөлгөндөн бери эле келаткан коомдук уюм экен. Тарыхында көптөгөн адамдар иштеген. Кээде азыр мен бир ойлойм, ушунун баягы бардык нерсе бул жердеги болгон акча каражаты болгон нерсе ачык болуш керек. Элге мындай эл билип туруш керек да. Анан ошондо мындай бир неме болот да, мындай элдин ишеними болот. Анан коомдук уюм экен, анан мындай экен, өзү билет экен дегене болчу. Менин мына бухгалтердик иштер боюнча Эстебес Турганбаевич Рысалиев агай эми көп жылдык тажрыйбасы бар да. Ар бир алган кагазды, ар бир алган бир ручкасы дагы ошол моментинде келип кол койдуруп мындай отчетты кылып турат да. Бул акчага болгон өтө мындай жакшы мамиле да. Анан акча экен деп эле алып, бизде гана мындай наличный акчаны алып алып иштетип, бирок кайрап келип жаап, өзүңүздөр билген бул мага бир мурдагы окуу иштери боюнча проректор Бөжөнов Забирсанович бир неме кылды эле. Эми жылда ушундай мугалимдер күнү, илим күнү өтөт. Ушуну бир жолу ушундай бир
традиция катары бир нукка салып койбойсуңарбы деп мына 2 жылдан бери жалпы коллектив менен ушул профсоюздун эсебинен коллективге бир атайын майрамдык немени өткөрүп берип атабыз. Ошондой эле жаңы жылда дагы өткөрүп берип атабыз. Мугалимдердин балдарына дагы өткөрүп берип атабыз ушундай бала аты майрамына. Мугалимдердин балдарына лагерлерди дагы азырда лагерлерге атайын путевкалар бар. Келип кайрылса биз мына Ноокат районуна дагы жөнөтө алабыз. И жеткинчекке дагы барып эс алып келсе болот балдар дагы. Абдан сонун агай. Өзүңүздүн кантип ушу профсоюзга келип калганыңыз, анан бунун ичинде кандай жумуштар болуп атканын жакшы ирети менен сонун айтып бердиңиз. Бизге бөлүнгөн убакыт да соңуна чыгып атат. Сизге бир эркин микрофон берели. Жалпы мүчөлөрүңүзгө кайрыла турган сөзүңүз болсо айтып алыңыз. Эми учурдан пайдаланып, жалпы ушул Ош мамлекеттик университетинин жалпы жамаатына, студенттерге кайрылуум ошол биздин бул профсоюз уюму же болбосо кесиптик бирлик бул элдик уюм. Кайсы убакытта келсе дагы биз жардам берүүгө, алардын бир кандайдыр бир бизден кандайдыр бир жардам керек болсо баарына биз даярбыз. Азыр эми эс алуу учуру, эс алуу жакшы өтсүн. Бизде кээде эс алууда мындай болот да, айрымдары мен өзүм эс ала албаймын, бирок мен иштеп атам, менин ордума ата энем барып келсе болобу, бир тууганы, мен атам ушундай эле деп кайрылышат. Аларды дагы биз атайын баягы кат менен биргеликте аларга дагы уруксат берип атабыз. Менимче бул баягы кандай гана бизге сунуш болсо баардыгын колдоп берүүгө биз даярбыз. Рахмат агай. Ушундай түйшүктүү, бир чети сооптуу жумушуңузга Кудайым ийгиликтерди берсин. Ушул жалпы жамааттын ынтымагын, саламаттыгын, укугун коргоп, бекемдей соолукта ишти катыра бериңиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен кийинки эфирге чейин коштошобуз. Саламатта туруңуздар.